барып туруп берсе, өткөн эки күн катты го. Алып кел, 10 мүнөттө алып келип коюп атат, 15 мүнөттө алып келип коюп атат. 15 мүнөт деген эмне деген нерсе? Зато биз акчасын төлөйбүз, түшүнбү? Ушуну кошо көтөрөлү. Кечкисин балдар кыйналып атат. Ооба. Кечкисин балдар көп чыгат. Адам көп, алуучулар кайткандар көп. Балдар битком, аябай суу, мокрый болуп келет. Балдар суу кийимдериче. Общий, мына кыйналып келишет аябай. Эжекелер.